Жаңы оқу жылында башкача бир окутуу, тарбия, илим изилдөө, коомго кызмат кылуу иштерде бир жаңы нерселерди жасаш керек. Мурунку жылдагы көп нерселерди кайталабай, ошол азыр замандын талабы болуп турат. Ошол жаңы иштер, долбоорлор боюнча дагы сиздерден, жалпы биздин жамааттан ой пикирлерди, сунуштарды күтөбүз. Сайын профессор доктор Тинатин Дөөлөт Келдебай хожамызга да Cumhurbaşkanlığı bilime katkı ödülü vermiş bulunuyor. Kendisini gönülden tebrik ediyoruz. Hocam tebrik ediyoruz. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Geçin hocam şöyle. Tamam. Beş tane Gonca Gül vermiş Бул сыйлык жөн эле келген жок. Бул сыйлыкка жетиш үчүн абдан көп эмгектендим. Менин негизги илимий багытым бул айыл чарба микробиологиясы, айыл чарба биотехнологиясы жана өсүмдүктөрдү коргоодо биологиялык коргоонун илимий технологиясын иштеп чыгуу. Мына ушул багытта мен 250'den aşık emgegim bar, 10'a jakın patentim bar, jana 9 monografiyam bar. Uşul bağıtta 9 doktor studentlerde çıkardım. Ошондуктан эң негизгиси мен Кыргызстанда биринчи жолу био жерсемирткич, биопестицид деген атайын айыл чарбада колдонуучу биопрепараттарды чыгардым да. Бул биздин өлкөдө органикалык айыл чарбаны өнүктүрүүдө химиясыз органикалык продукцияны алууда биздин фермерлерге айыл чарбага чоң жардам бере турган салым киргиздим. Ошондуктан бул салым мамлекет тарабынан бааланды, Кудай буйрса. И ушул сыйлыкка, ошол сыйлык алган адамдардын ичинде Кыргыз Республикасынын президентинин буйругу менен мен да ошол сыйлыкка татыктуу адамдардын ичинде турам.